Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар, амансыздарбы? Биз бүгүн Тарел агабыздын чакан клиникасына келип калдык. Стоматологический центр бул жер. Бул жерди тартканыбызга бир 5-6 ай эле болуп калды окшойт. 4-5 жолу видео тарттык бул жерден. Пломбаларды бекер алдыңыздар, басып беришти. Пломба бастыргандар, бирден реакция калтырып койгоңуздар. Аябай көп адамдарга пломба басып берди. Анан рассрочка жолу менен брекеттерди коюп берет, туугандар. Эч кандай банк санкы жок эле. Импланттарды дагы коюп баштады, туугандар. Импланттарды негизи 25 миңден коюшат экен. Аны биздин мекендештерге оптом импланттарды Кореядан заказ бергендигинен 10 миңден коюп атат. Өтө көп адам андан койдуруп кетиптир. Кыскасы, бүгүн жаңылыктар көп. Микроскоп деген аябай бир миллиондогу аппаратураларды алыптыр. Ошолор боюнча дагы сөз кылабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Римская площадь Ильичага жакын жерде жайгашкан, парковкалары кенен ушундай чакан клиника эртең мененки 10дон кечки 9га чейин иштейт. Ушул жерден баштап кете береликпи? Мына, Арсен дагы жана болуп атат, өзүнөн кетип атат. Этият болсоң. Тынчсызбы, иштериңиз жакшыбы? Ассалому алейкум. Биз аябай көп мекендештер көрүп атат. Эл менен амандашып. Ассалому алейкум, мекендештер, амансыздарбы? Баштадык анда тааныштырып. Бул жер күтүү залы, мына бул жактар күтүү зал. Биз ар дайым келгенде ушул жергиликтүү элди толуп турганын көрөбүз да. Ооба, бүгүн эми Кыргыздар менен эле чектелбестен, чындыгында вообще баардык адамдар менен иштешет экенсиздер. Ооба. Чындыгында сүйүндүм. Орусчадан деле вообще беш экенсиз, бирок сүйлөшкөнүңүздү көрүп калдым. Бул жакта бир креслосу бар, кабинети. Бул жакта ушундай отдельный кабинет. Канча адам иштейсиздер өзү негизи? Азыр беш стоматолог болуп иштеп атабыз. Беш стоматолог. Ооба. Аял кишилер келсе, аял кишилер бар? Аял киши отдельный стоматолог бар. Ошо аял кишиде дарыланам десеңиздер, ошо аял кишиге жазылып, дарыланып кетсеңиздер болот. Детский врачтарчы? Детский врачтан бар, ошол эле эже карайт, келип ошондон көрүнүп кетсеңиздер болот. Мына, эркек стоматологдорго жөнөтпөй, жеңелери кызгангандар, аялдар бар экен, а көрдүңүздөр. Кеңири кайрылсаңыздар болот. Биз биринчи эле жаңылыктан баштайлык. Мына, аппаратыңыз боюнча эл менен мактанып жанакы койсоңуз. Достор, бул микроскоп деген аталуучу аппарат. Бул аппарат эмне кылат? Тишти жакындатып, алдыгыдай мындай жакындатып берет. Нервтерге чейин көргөзөбү ошондо, кандай? Бул нерв калдыбы, калбадыбы, алдыгыдай каналдын аягына чейин көрүнөт. Если каналдын ичиндеги ириң, инструменттер, баягындай сложный случайларды каралат бул аппарат менен. Особенно баягындай тиштин ичинде инструмент сынып калса, туура эмес дарыланып калса, каналдын ичин таба албай, баягы кореньдер деп коет, кореньдерди таба албай кыйналып атса, ушул аппарат жардам берет ошол эмелерди так аныктап карап бергени. Вот баягындай ириңдеп, шишип кеткен тиштер, баягы жулуш керек дейт го. Ооба. Жок, ошол тиштерди биз сактай алабыз ушул аппарат менен. Ал эмне дегенде, биз баягы кореньдерин, эмелерин баарын көрө алабыз толук, анык. Ошол себептен ушул аппарат менен тиштерди сактап калса болот. Самый сложный тиштерди дагы дарылайбыз деп агабыз айтып калды. Негизи ушул аппарат менен дарыланган тиштерге канчалык балл алат негизи? Баалары кандай болот? Негизи айтып кетсеңиз. Мындай микроскоп менен орустардын клиникаларында, мындай Москва жергесинде болбоду дегенде 20, 25. Күчтүү клиникаларда. Мындай болбоду дегенде 20-25 миң эме алышат под микроскопом, плюс андан сырткары еще лечениясына отдельно алынат да. Ошондо бир тиштин бүтүшү 30-40 миңге айланат микроскоп мененчи. А биз болсо ошону өзүбүздүн мекендештерге болушунча арзан кылып бергенге аракет кылып атабыз да. Ошол мындай айтканда, качествону көтөрүп атабыз да. Мындай айтканда, башка адам бизди көрүп, башка стоматологдор дагы алышсын, ушундай деңгээлге жетишсин деп ошо мактанганыбыз ушул. Негизи мына деңгээлди көрүп келген адамдар деле мындай чындыгында ыраазы болуп кетип атат да. Азыр мына ыраазы болуп, записиңизге дагы жазылып кетти, туурабы? Ооба. Молодец, жакшы, өзүңүздүн ишиңизди так билген бала экенсиз, Алла ыраазы болсун. Канча жыл стаж бар, мына мурда кийин көрбөгөндөр болсо? 2019дан бери ушу Москва жер Москвада. Москвада иштейбиз. Москвада, жакшы. Ошо иштеп атабыз. Ушунда алтынчы жыл кетип атат, буюрса, могу 2023төн Москвада. баштап Москва жылын. Жамаатыңыз менен келишип, канча адамга пломба басып берейин деп атасыз бекер, ошону айтыңчы, айтыңчы. 30 адамга бекер пломба 30 коюп адамга. берип атабыз. Алла ыраазы болсун. Кылган ихсандарыңызды Кудай Таала чындыгында кабыл кылган болсун. Сизди көрүп, башка клиникаларгадан сөзүбүз жетип калып, чакырыңыздар. Арзаныраак кылып тартып берем, туугандар. Мына, клиникасы барлар, байланышыңыздар. Элдерге дагы кичине өзгөчөлүк бир жанагылар менен тартайлык. Чалыңыздар, мен сүйлөшөбүз, а. Ушундай, туугандар. Эми калган өзүңүз үчүн жанагы кылдырабыз. Мына, имплант беле, жанагы темир кое турган. Документин көргөзүп коюңуз эле жанагы. Имплант деген. Имплант дедиңизби? Имплант деген мурунку эмеде, видеодо, комментарийде жазышкан экен. Ал китайский эмеспи, баягындай каяктан бир табылып келген имплант эмеспи депчи. Алдыгыдай импланттын отдельный QR коду болот. QR код оригиналдынчы, импланттын. Ар биринин? Ар биринин QR коду бар. Буну алып текшерип, компанияны текшерип алса болот. Ага, буга жараша алдыгыдай сертификат берилет. Данный паспорт гарантирует использование клиникой подлинной оригинальной продукции компании Астем. Паспорт содержит важную информацию о импланте, то есть его размер, форма и диаметр. Ошол импланттын паспорту болот. Муну менен сиз любой мамлекетте көрүнсөңүз болот. 194 мамлекетте бар азыркы учурда Остем компаниясы. Любой жерден коронкасын койдуруп алсаңыз болот. Эми бизден койдуруп алсаңыздар деле, ошол элге жардамыбыз тийсин деп, оптом алып, ошо коюп берип атабыз. Жетишип калыңыздар. Алла ыраазы болсун. Чындыгында мен таң калдым да, мындай ушунчалык бир өзгөчөлүктү сиздер эле кылтат экенсиздер да. Мындай ойлоп карасаңчы, мындай прямо эле мындай кирип көрүңүздөр. Мына, имплант негизи бул кымбат эле турат экен да. Жок эле дегенде бир 25 000 ошондой деп айтты, бирок 10 миңден дегенде канчадан койдуруп кетти ошо сизден, сыр болбосо? Бир 30дан ашык адамга койдук. Машалла. Вот эми декабрь ичи акция кылган болчубуз. Ошо элге жардамыбыз тийсин деп, ошо аракет кылып атабыз. Тийбесин, жакшы. Вот. Канчасына чейин уланат эми бул акцияңыз, канчасы Буну калды? Дагы жарымы бар. А, жарымы. Дагы жарымы бар. Буюрса, вот февраль ичи полностью ошо калганын коюп салайлы деп атабыз. Жетишип калыңыздар. Ошол если эме керек болсо, баягындай анализдерди өтүш керек. КТ деген снимок бар, компьютерный томография жасаш керек. Аны консультацияга келсеңиздер, толук түшүндүрүп айтып беребиз. Кыскасы, сизге тиш алдырып келген адам ушул жерде баардык иши бүтөт, а, сизде? Ооба. Эч жака барып, документ көтөрүп жүрүш шарт эмес. Вот, жок, КТга биз башка жака жиберебиз. Башка жака жиберебиз. КТга башка жака барып, компьютерный томография түшүп келиш керек. Потому что бизде андай эме жок пока что. Буюрса, андан алабыз. Брекеттерди койдуруп атабы жана рассрочка менен, кандай Брекет болуп атат? менен дагы коюп бердик. Брекеттен дагы рассрочка кылып коюп атабыз. Бир ушу 15тей койдук окшойт. Ишеничтүү эле төлөп, жанагы да оплаталар убагында болуп эле? Ооба, баары эле келип атышат, убагында кетип атышат. Эми мындай кидалоо болгон жок да, мындай айтканда. Мындай эми чындап, мына, Москвада жүрөбүз, мына, элдер менен иштешебиз го. Мындай бири бирин уктатмайлар жаман көп да. Кудай сактасын, аман эле болойлук, туугандар. Чындап уктатмай, только бири бирин уктатмай. Мына, квартирадан акчаны төлөбөй кетмай, кеткенде жөн кетпей, телефон бир нерсе уурдап кетмей, Кудай инсап берсин. Чындыгында ошондой нерсебиз аябай көп экен. Анан хозяиндер группаларынан айтып атат да: түсүңө көрөйүн, ыраңа көрөйүн. Бул чын эле, бул ошо чыныгы эле болуп калды да. Анан кандай кызматтар көргөзөт, полный санап өтсөңүз, а, бир, а? Андан сырткары ошол биз пломбаларды коебуз, коронкаларды коебуз, импланттарды, брекеттерди коебуз. Дагы Полный услуга бар. Полный стоматологический услугалардын баарын эле көрсөтөбүз. Анан ошол арзан болду, бекер болду дегендерге, туугандар, мурдагы заман эмес азыр, заман өнүккөн заман. Баардыгын одноразовый жанагыларыңызды бир көргөзүп коюңуз деп. Ушул сиздикин чыгарганда элдер бир эки жазгандар бар го. Бул бекерин кандай? Бекер деген Многоразный бир нерсе менен жанагы. Баары автоклавда моундай алдыгыдай болуп жуулуп, стерильный боксто храниться этилет алдыгыдай упаковкаларда. Ар бири моундай маркировкасы менен. Могул стерилизациядан өттү деген знак коричневый болуп калат алдыгыдай болуп. Значит, бул эмеден өткөн, стерилизациядан өткөн. Ал үчүн отдельный эме бар, автоклав деген аппарат бар. Ошонун ичинде 134 градус ысыкта. Под давлением стерилизация болот, то есть эмелердин баары тазаланат, микробтордун баары. Заман талабына жооп берет. Кыскасы, бекердин жанагысы шоросу татыбайт деген сөз, кошулбагыла деген сөз да эми, бул туурабы мындай? Коркпоңуздар. Коркпой эмесин эле. Баарын жооп беребиз. Жугуштуу мугуштуу оору деп жазышат ошо, бекер болсо ошондой депчи. Кыскасы, туугандар, мына ушундай биздеги бүгүнкү жаңылык ушул миллиондук аппарат. Куттуктайбыз, жакшы күндөргө иштетиңиз. Көптөгөн мекендештердин типа эми издеген ушул жерден табылып, башкаларга кымбат акча бербестен арзаныраак кылып бериң, аябай жакшы экен. Мындай бирок аппарат биринчи жолу көрүшүм, чындапчы. Серьезно, эми мен орус клиникаларын тартпайм го, только өзүбүздүн кыргыздардан жанагыбызга, бирок чындап мына аппаратты биринчи жолу көрүшүм. Мындай алдыгыдай работалар болот, если. Камерасы деле мына кымбат да мына. Анан сизде ушундай аппарат жаңылык болсо, биз досум, Арсен досум жаңы объектив сатып алыптыр. Видеолорубуздан тымык чыгып баштады. Чындап, кудай кааласа, өнүгүп атабыз биргеликте. Могул изначальный картина до ушундай болуп келген бизге, моундай пломба менен. Так, муну тазалаганда астында алдыгыдай кариес, мынакей, мына кариестер. Ушу кариестерди тазаладык, анан кийин моундай кылып, сонун кылып пломба коюп койдук, тиштин формасындай, цветиндей, өңүндөй. Вот бир аз дагы могул кара болуп турган бул пломба, бир аздан кийин бул өзүнүн цветтин, тиштин өзүнүн цветиндей болуп агарып калат, алдыгыдай болуп. Мынакей, сонун болуп ушундай жасап беребиз. Вообще сонун тартат экен бирок мына аппарат, а кичине жанагы көрүнбөгөн нерселерден тунук кылып чыгарып, а мына камерада кандай болуп атат, бирок чындап күчтүү нерсе экен, күчтүү нерсе экен. Могу өзү мына камерасынан кымбат турса керек мына өзү элечи, серьезночу. Ооба. Жакшы, туугандар, мына ушундай группалар менен таратасыздар. Негизи эле ушул видеону 1-2 жылдан кийин деле көрүп, эгер келе турган болсоңуздар, кудай кааласа, биздин каналдан келген болсоңуздар, өзгөчө арзандык кылып бересиз, а мында суранып дагы коеюн, а. Обязательно. Көрүшкөнчө! Группалар менен таратыңыздар. Эртең мененки 10дон кечки 9-10го чейин иштешет. Эгер иштен кеч келип жанагы кылган болсоңуздар дагы, заранее чалып койсоңуздар, если жаналса, Если күтүп туруп, а күтүп турабыз, ооба, обязательно. Ишиңизге ийгилик, алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Мурда кийин пломба алдырып, тиш салдырып, наркы берки ушул кызматтардан пайдаланган болсоңуздар, тейлөөбүз боюнча жазып коюңуздар. Мен жана шериңизге пломба койдурдум, чындыгында мыкты койду, эч нерсе билген жокмун чындапчы. Тиш ооруп жаман болдум, тиш оорубасын экен. Чындыгында тиш ооругандар билебиз, а жазып байланышабыз, каналга каттабыз. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.